Дүйшөн мырза, мына биз азыр 30 Адыр мектеби, 30 Адырдагы Жаманкулов мектебиндебиз. Ушул партада отурчу элеңиз, э? Божомол менен. Божомол менен. Так, канчынчы класстан канчанчы класска чейин окудуңуз бул жерде? 76-жылдан 86-жылга чейин, 10 жыл. Азыр эми ошондо бүткөнүңүзгө канча жыл болуп атат? Көп жыл эми. 33, 33 жыл. Сезимдер кандай болуп атат, сезимдер? Сезимдер. Мына эртең ушул Бүгүн үйрөнүп калдым. Кечээ келгенде, баягы ар бир бөлмөгө киргенде өзүмчө мындай өзүм окуучу болгон күндөрдү эстеп, аябай толкундануу болду. Эми бүгүн үйрөнүп калдым окшойт. Баягы кайрадан эле мындай ошол күндөргө келип, окуп кетким келип, тоскага чыгып. Мына эртең 50 жылдыгыңызды өткөзүп, мектептин ушул жогорку класстын окуучуларына дагы мындай кайрылган атабыз. Негизги кайрылууңуз эмне аларга, окуучуларга, 11, 10, 11-класстын окуучуларына? Бир сүйлөм менен аларга мындай кайрылууңуз да, агасы катарында. Окуучуларгабы? Окуучуларга келип активдүү катышып бергиле. Ал бул жерде эч кандай комиссия, коркунуч, эч нерсе болбойт. Силерге кичинекей болсо дагы пайдалуу бир идеялар айтылса, ошого сүйүнөм. Келип ушу катышып, кызыктуу нерселерге катышып, өзүңөр дагы ушул суроолорду берип, келечекте эмне, кайсы окуса болот, ошолорду сурап алгыла. Келген меймандар менен жакшы таанышып алгыла. Рахмат, ийгилик болсун.